Гүндүн маанилүү жаңылыктар менен тааныштырып, бүгүн программасы студияда мен Тимур Владислав. Саламатсыздарбы. Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Өзбекстанга барып уялганын, Кыргызстандын ал өлкөдөн ондогон жыл артта калганын айткан президенттин сөзүнүн чын бышыгын иликтеп көрдүк. Ташиев башында турган кыргызстандык жоон топ Гулистондогу өткөн сүйлөшүүдө өз позициясында бекем турууда. Экинчи кумтөр катары эсептелген жер үй алтын кенине президент Садыр Жапаров чекит койду. Кыргызстан Өзбекстандан 40 жыл артта калды ба? Бул сөздүн мамлекеттин башчысынын оозунан айтылышы туура ба? Өзбек экономисттери бул тууралуу эмне дейт? Бул жөнүндө алдыдагы сюжет. Өзбекстан бизден бир 40-50 жыл алдыга кетиптир десем жаңылышпайм да. Президент Садыр Жапаровдун Азаттык радиосуна маек берип жатып, Кыргызстан Өзбекстандан 40 жыл артта калыппыз деген сөзү Өзбекстандын көз карандысыз экономикалык эксперттеринин көңүл сыртында калган жок. Өзбек экономисти Юлий Юсупов 2018 жылы жарыялаган мифтерди салыштырмалуу анализ менен талкалайбыз деген аналитикалык макаласын мисал келтирип, Кыргызстан президенти сулуу көздөр, кооз сөздөрдүн деми менен Кыргызстан Өзбекстандан 40 жыл артта калыппыз дебейди дейт. Биз товарларды кандай сонун кылып текчеге кое аларыбыз белгилүү. Ал сапатыбыз марттык менен жайылган дастархан менен айкалышканда чет элдиктердин акыл эсине өтө пайдалуу таасир этет. Анан алар Өзбекстандын экономикалык керемети жөнүндө сүйлөй баштайт. Бирок Жапаров кайдагы чет элдик, ал коммуналдык батирдеги кошунабыз. Бирок кооз сүрөттөргө алданды. Өзбек экономисти Юлий Юсупов Кыргызстан менен Өзбекстандын ички дүң продукциясындагы айырма жан башына болгону 400 доллар түзөөрүн, эгер ушул айырма үчүн 40 жыл артта калдык десе, анда АКШдан миллиард жыл артта калдыбы деп суроо салат. Баса ал вакыт боюнча кызыктай ойлонот экен. 2019 жылы Кыргызстандын ички дүң продукциясы калктын жан башына эсептегенде 1309 долларды түзгөн. Өзбекстанда 1725 доллар, ушул 400 долларлык ажырым 40-50 жылга бааланды. Анда Кыргызстан ички дүң продукциясындагы айырма 4000 доллар түзгөн Грузиядан, 10000 долларды түзгөн Кытайдан, 23000 долларды түзгөн Эстониядан 1000 жыл арттабы. Юлий Юсупов салыштыруу анализинде айрым экономикалык көрсөткүчтөр боюнча тескерисинче Кыргызстан алдыда дейт. Өзбекстан менен Кыргызстандын өндүрүшүндөгү ийгиликтерди салыштырып көрсөм, тилекке каршы Өзбекстан Кыргызстанга караганда бир аз артта. Мисалы, Кыргызстандын өндүрүшү 1995 жылы киши башына 66 доллар болсо, 2017 жылы 322,7 долларды түзүп, дээрлик 5 эсеге өскөн. Ал эми Өзбекстандын өндүрүшүндөгү ийгиликтер 1995 жылы киши башына 141 долларды түзсө, 2017 жылы 289 долларга көтөрүлүп, болгону 2 эсе өскөн. Ал эми 2017 жылы кайра иштетүү өнөр жайында түзүлгөн кошумча нарктын болжолдуу көлөмү Кыргызстанда киши башына 246,2 долларды түзсө, Өзбекстанда киши башына 225,9 долларды түзөт. Кыргызстан менен Өзбекстандын ички дүң продукциясындагы 400 долларлык айырма кыргызстандыктар алардан кедей жашайт дегенди түшүндүрбөйт. Өзбекстанда оргуштап атып чыгып аткан нефти, газ, чинебеген алтын кендери, табигый минералдык байлыктары бар. Бирок ал экономикалык көрсөткүчтөр коомдун, элдин абалын так көргөзө албайт. Элдин жашоо турмушун так көрсөтө турган индикатор, мисалы, эмгек мигранттары. Өзбекстан, Тажикстанга барып, эмгек мигранты болуп иштеген кыргызстандыкты билбейбиз. Ал эми Улуттук статистикалык комитеттин расмий маалыматы боюнча, Өзбекстандан жылына 400 миң адам Кыргызстанга келип, жалданып иштеп кетет. Ошондуктан терең анализи жок, жөн эле 40 жыл артта калдык дей бербеш керек дейт эксперт Эмилбек Жороев. Эптеп эле буга чейин бардык ишин ачар болгон деш үчүн апырта берген да жарабайт го. Анан негизи эле Жапаров эле эмес, көп жерде 100 жылга алдыга кетти.
40 жылға қалып қалдық, 300 жыл арттабыз деген сөздердің таптақыр аналитикалық маңызы жоқ екенін ұмытпаш керек. Мындай есеп эмоцияға ғана іштейді. Реалды түрде мындай есеп мүмкін емес. Математик, экономист негізеле жақсы оқыған тақ сөйлеген кіші еш қачан мындай нерселерді айтпайды. Гуманитардық жардам беріп қойсо, өзімізді пасқа ұрып, берген кешіні өкірті мақтаған саясатты тоқтотуш керек. Бұл елді басынтып, намысын, духын жоғытот. Демек, алға ұмтылуға, қиыншылықтарға қаршылық көрсетуіге болған еркін жоғытот. Мұндай сөзді бір журналист же оппозиционер эмоционалды сөзінді айтып қойсо кешірімді жана түшінікті. Ал эми мамлекет басшының өз елін пасқа ұрып антип айтқаны кешірімсіз. У нас соседние области в Таласе живут не хуже, чем в Казахстане. Канчалык жаман дебейлик буга чейинки бир дагы президент, бир дагы премьер-министр 40 жыл артта калдык деп айткан эмес. Өзбекстандан 40 жыл артта калдык дегенди көпчүлүк эксперттер Өзбекстандын саясий экономикалык түзүлүшүн үлгү кылып, авторитаризм жеке бийликти орнотууга тарыхый негиз издеп жатат деп түшүндүрүшүүдө. Бир топ жылдан бери жер үйгенинин айланасында талаш тартыштар, саясий окуялар болуп келген. Кече ал талаштарга президент Жапаров менен Путин чекит койду. Уважаемые, дорогие дамы и господа, поздравляем с официальным запуском Таласского золоторудного комбината месторождения Жер-Үй. Садыр Жапаров жер үйгеніндегі алтын іштетуючі фабриканы ачты. Үкметтің маалыматын алайық сөз болып жатқан геніштетуючі ішқана учурда 900 миллион сом салық төлөді. Фабрика ішке кіргізілсе, бюджетке төлімдердің көлемі жылына 4 миллиард сомға чейін көбейет. Талас облысын өніктіру фондына жылына болжолменен 300 миллион сом түшет. Мин жұмышчу орды түзілет. Өз кезегінде Садыр Жапаров жер үй Кыргызстандың экономикасы үчүн маанилүү роль ойноруна токтолду. Бул долбоорду ишке ашыруу республикабыздын, анын ичинде Талас облусунун экономикасынын өсүшүнө оң таасир берет деп ишенебиз. Жер үй алтын кенинде алтын казылып башталгандан кийин жылына Талас облусунун ар айыл өкмөттөрүнө өнүктүрүүгө миллиондогон сомдор которулуп берилип турат. Ал эми миллиарддаган сом мамлекеттик бюджеттин казынасына түшөт. Албетте, жер үй аркылуу Кыргызстандын экономикасына пайда келсин деп тилек кылабыз. Буга чейин жер үйгени орустарга текейден арзан берилгенин бир топ эксперттер белгилеп, кенди иштетүүгө каршы митингдер болуп келген. Нааразы болгондордун арасында азыркы президент Садыр Жапаров бар эле. Кумтордон сырткары, мына жер үй алтын кенин алалык, иштан бердин алалык, жана талды булакты алалык, жана дагы башка кендерди өздө алалык. Буларда дагы 5-10 миллиарддын доллардын тегерегинде алтын жатат. Ошону 1000 долларга, 2000 долларга лицензиясын сатып ийип эле, анан сосфонд, налог, жанагындай зарплата, анан жумушчу орун түзүлүп атат деп атат. Ошонун бардыгын бириктирип келгенде бизге калган пайдасы 10% дагы түзбөгөндүгүнө байланыштуу. Биз бүт бардык кен байлыктарды, ушу мамлекеттин экономикасын көтөрүп кете турган кен байлыктардын бардыгы мамлекеттин менчигине өтсүн, өкмөт өзүңөр иштеткиле деп атабыз. Өкмөт өзү иштете албайбыз деген шылтоон айтып атат. Эшикте 21-чи кылым. Кадрларыбыз дагы жок эмес. Жер үйдө 80 тоннадан ашык алтын бар экендиги аныкталган. 1992 жылдан бери аны иштетүүнү каалаган 10 ашык инвестор алмашты. Акыркы жолу кыргыз өкмөтү 2015 жылы жер үйгө жаңы аукцион жарыялап, соңунда орусиялык Восток геодобыча компаниясы жеңген. Келишим боюнча жер үйдө Кыргызстандын 1% үлүшү жок. Келишимге ошол кездеги премьер-министр Темир Сариев кол койгон. Жер үйдү алган Восток геодобыча берген 100 миллион долларга Кыргызстанда 100 мектеп курулаарын өкмөт убада кылган. Жер үй алтын кенин сатып ийди, таланып талкаланып калдык деп жер сабап аттык эле. Атамбаевди эл душманы кылып, эми мынтип өтө маанилүү орус-кыргыз ортосун жакындаткан ири инвестициялык проект болуп чыга келди. Ийгилигин берсин дейли эми. Бирок ошол жер үй үчүн алынган 100 миллион доллар каражатка өлкө боюнча мектептер салынмак болчу. Ошондой деп жарыя болгон. Эми ушул маселенин башы ачылса дурус болчудай.
Таластагы жер үй алтын кенин иштетүү боюнча элдик комиссиянын мүчөсү Айбек Бусурманколов жер үй боюнча 2015 жылдагы өкмөттүн келишими Кыргызстандын кызыкчылыгына каршы келерин билдирип, кенди иштетүүгө каршы акцияларга тынбай катышып келген. Октябрь революциясынан кийин Айбек Бусурманколов Талас облусуна губернатор болду. Бирок ал жер үйдү иштетүүгө каршы позициясынан улам жумуштан кайра четтетилди. Бүгүн кызматты тапшырып бердим. Саясий чечим болду. Жер үй боюнча кармаган позициям себеп болду деп эсептейм. Кыргыз элине кызматымды уланта берем. Алдыда көп иштер бар. Жер үй кенин иштетүүгө старт берилердин астында өкмөт Айбек Бусурманколовдун ордуна жер үйгө каршы чыкпаган Нарбеков Бакытбекти губернатор кылып дайындады. Ошентип Кыргызстандагы дагы бир чоң алтын кенине Орусия ортоктош боло турган болду. Таджикстандын Согди облусунун Гулистон шаарында Кыргыз-Таджик мамлекеттик чекарасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча өкмөттүн делегациялардын кезектеги жыйыны өттү. Бул тууралуу өкмөттүн басма сөз кызматы кабарлады. Кыргызстандан сүйлөшүүлөргө улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташыев, өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Өмүрбек Субаналиев баштаган делегация барды. Ташыев Таджикстандын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Саймомин Ятимов менен чек араны аныктоо маселесин талкуулады. Баткен облусундагы өкмөттүн ыйгарым укуктуу өкүлү Өмүрбек Субаналиев менен Согди облусунун төрагасы Раджаббой Ахмодзаданын жолугушуусу өтүп, ага Баткен облусунун күч түзүмдөрүнүн жетекчилери дагы катышты. Президент Садыр Жапаров бүгүн 18 мартта Сауд Аравиянын Кыргызстандагы элчиси Абдурахман бин Саид Аль-Жуманы дипломатиялык ишмердүүлүгүнүн аяктап жаткандыгына байланыштуу кабыл алды. Президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү билдиргендей, президент элчи менен мамлекеттер аралык кызматташуунун актуалдуу маселелери, анын ичинде соода, экономика жана транспорт боюнча баарлашты. Мамлекет башчысы Кыргыз-Сауд соода-экономикалык мамилелерин өнүктүрүү маселесине токтолду. Белгилүү болгондой, бул багытты өнүктүрүүгө, соода жүгүртүүнүн көлөмүн көбөйтүүгө мамлекеттер аралык аба каттамдын жоктугу тоскоолдук жаратып келет. Садыр Жапаров Абдурахман бин Саид Аль-Жуманы эки өлкөнүн ортосундагы достуктун жана кызматташтыктын бекемделишине кошкон зор салымы үчүн Данакер ордени менен сыйлады. Элчи Абдурахман бин Саид Аль-Жума жакынкы аралыкта кыргыз өкмөтүнө жардам катары болжол менен 500 000 долларлык медициналык жабдууларды өткөрүп берээрин билдирди. Кыргызстан мусулмандарынын аалымдар кеңешинин каттоо жана аттестациялоо комиссиясы 17 мартта муфтийликке арыздарды кабыл алып, каттоону аяктады. Аалымдар кеңешинин катчылыгы билдиргендей, муфтий болуу үчүн 8 талапкер арыз берди. Мындан тышкары аалымдар кеңешине мүчө болууга 75 талапкер документ тапшырды. Ал эми борбордук текшерүү комиссиясынын төрагасынын кызмат ордуна 21 эсепчи катталды. Каттоо жана аттестациялоо комиссиясы документтерди карап чыккандан кийин 29, 30, 31 март, 1-апрель күндөрү талапкерлердин билим деңгээлин жана кесипкөйлүгүн текшерүү максатында сынак өткөрөт. Аалымдар кеңешинин 7-чи чакырылышынын мүчөлүгү муфтийликке жана борбордук текшерүү комиссиясынын төрагалыгына сынак быйыл 17 февральда жарыяланган. COVID-19 боюнча республикалык штабтын маалыматына ылайык, 18 мартка карата Бишкек шаарында 49, Ош шаарында 1, Чүй облусунда 36, Ош облусунда 4, Нарын облусунда 2, Ысык Көл облусунда 6, жалпы 98 адам коронавируска чалдыккан. Ал эми бир сутка ичинде коронавирустан 51 бейтап, Бишкек шаарында 24, Чүй облусунда 17, Нарын облусунда 2, Ысык Көл облусунда 8 адам сакайда. Сутка ичинде COVID-19 илдетинен каза болгон учурлар катталган жок. Бүгүнкү күнү стационарларда 347, амбулатордук түрдө 337 бейтап даарыланууда. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 87 143 адам коронавирус жуктурган. Алардын ичинен 84 031 бейтап айыгып чыкса, 1485 адам каза болду.
Чолпоната шаарындагы ат майданда Нооруз майрамына карата көк бөрү боюнча мелдеш башталды. Мелдеште командалар жогорку жана биринчи лигаларга бөлүнүп күч сынашып жатат. Жогорку лигада 6 команда Ынтымак, Достук, Сарыөзөн, Жаш Күч, Мурас жана Алатоо катышууда. Учурда алар 2 тайпага бөлүнүп күч сынашууда. Мелдештин биринчи күнүндө Сарыөзөн командасы Жаш Күч командасын 11-6 эсебинде утуп алды. Экинчи оюнда болсо Достук менен Алатоо командалары беттешип, жетеки эсебинде Достук командасы жеңишке жетти. Ал эми биринчи лигада өлкө аймагынан келген 13 команда 4 тайпага бөлүнүп ойноп жатат. Мелдеш 21 мартта жыйынтыкталат. Нооруз 2021 мелдеши коомдук ишмер, экс-депутат Болот Шер жана белгилүү кинорежиссерлор Болот Шамшиев жана Темир Дүйшекеевтин жаркын элесине арналат. Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.